Анонимдүү билдирүүлөрдү кабыл алабыз, себеби мамлекеттик тармактарда коррупцияны көрүп туруп, бирок көп жарандарыбыз укук коргоо органдарына расмий билдирүүдөн коркушат, анткени аларга жеке коопсуздукту эч ким сактап бербейт. Жемкорлор аларды жумушунан кетирип, куугунтукташат. Ошол себептен биз коррупция фактысын бизге билдирген жарандарыбыздын коопсуздугун камсыздоо үчүн жеке инсандык маалыматтарды албай туруп, жемкорлук боюнча маалыматтарды, фактыларды кабыл алабыз. Билдирген адам сыр боюнча калат. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, сиздин айланаңызда болуп жаткан коррупция тууралуу бизге анонимдүү билдириңиз. Биз өзүбүздүн атыбыздан укук коргоо органдарына арыздарды жазып, коомчулукка алып чыгып, жемкорлордун бетин ачабыз, алардын жазаланышына көмөк көрсөтөбүз.